Бисмиллах. Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттеринин падышаларынын достук, биримдик, ынтымактык, мыкты кызматташтык иш чаралары элдин баарын кубантты. Үч президентке кайрылып коеюн. Урматтуу Эмомали Шарипович, достукка таштаган кадамыңыз бекем болсун. چه حاصل گر هزاران گل دمد یا صد بهار آید، ما را چون باد گر افتاده است این خاک کار آید. دلم را باغ و بستان خوش نمی آید، مگر وقتی که جام می در میان آرند و سرو در کنار آید. Шавкат Мироманович, биримдикте Кыргызстан менен дайыма бир болуңуз. Atirgul yig'laydi ko'z kelmasin deb, insonlar insondan yuz burmasin deb. Men esa Allohdan tilayman faqat sizday insonga ko'z tegmasin deb. Bilingki, g'animatmiz bir birimizga. Dunyoda mehrdan kuchli nima bor? Shirin so'z aytishdan to'xtamang zinhor, bizni bog'lab tursin mehr va diydor. Урматтуу Садыр Нургожоевич, биримдик, достук, ынтымактык, кызматташтык жолундагы мыкты кадамды таштадыңыз, элдин баары кубанычта. Анткени ырыс алды ынтымак, ынтымагы бар элдин айсыз капкара түндө да асманында күн турат. Ынтымагы жок элдин балдары иттей ыркырап, ачык жарык мына азыркыдай күндө да асманында түн турат, деди кереметтүү Ысык Көлдөн чыккан жети акенин бири Мойтеке. Ошондуктан ынтымакта бололу, бекем, эң көркөмдүү жашоону Аллах Таалам насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматым менен, Өктөм Абдувалиева, Ош облусу, Ноокат району, Бел Өрүк айылы.